Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Бүгүнкү берүүбүздө ошол темада тургандай эле коңур тарткандар боюнча бул жардам береби, бербейби, анан баасы канча турат. Азыр сайттардын көбүнө эле ачык эле жазып койгон: ичпейсиңби, чекпейсиңби, анан коңур тартпайсыңбы деп жазып, ошого карап квартираларды алып калган. Анан хлоп барбы, жокпу, хлоп болгон болсо, силерди албайм деген. Бүгүнкү темабыз ошол коомдук жерлердеги маселелер болуп аткан нерселерге токтолобуз. Андыктан каналга катталып, биз менен болуңуздар. Баалары боюнча, сертификаттары боюнча кенен Айгерим карындашыбыз айтып бермекчи. Ассалому алейкум! Биринчи очередь эле өтө көп балдар, эркектер, эркектер деле эмес, эми азыркы учурда аял кишилер дагы көп кайрылышат именно ушул коңуруктун айынан. Кээ биркилер даже коңуруктун айынан үй бүлөлүк маселелер башталат, бири бири менен урушуп калып, нары карап жат, бери карап жат деген проблемаларды деле кээде айтып калышат. Ошол коңурукту жок кыла турган, прям могул кнаптарды ачып, сиздин дыханияңызды улучшать эте турган бизде Индия мамлекетинен чыккан сертификаттары бар Бризол деген таблеткаларыбыз бар. Кечинде жатканда, бул чөптөрдөн жасалганы үчүн организмге эч кандай зыяны жок, болгону ушул жабылып калган местолоруңузду ачып и коңурукту жок кылганы жакшы жардам берет. Түтүкчөлөрүңүз или ошо дыханияда түтүкчөлөрүңүздүн бир жеринде мындай жабылып калган үчүн, может быть, коңурук тартасыз. Эми себептери ар кандай болуп калышы деле мүмкүн. Бир курсу үч пачка болот. Үчөөнү ичсеңиздер, ошондо бир курс болуп саналат. Бир айдан баштап 3 айга чейин токтотпой ичип турасыздар. Ичинде 40 капсула болот, чөптөрдөн жасалган, еще дополнительный витаминдери дагы бар. Бул дарыбыздын сертификаттары бар, Индия мамлекетинен чыгат. Баасын айта кетсеңиз. 800 рубльдан. Кечинде жатаардын алдында эки либо төрт капсула ичип алып, жылуу суу менен запивать этип койсоңуздар болот. Ошентип ушул коңурукту жок кылып алсаңыздар болот. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, хозяйка, хозяиндер, азыр көбүнчө ушуну жазып калды жерде ушундай сайттарга. Ооба, сайттарга ачык эле. Эме, ичкенди, чеккендерди, анан коңур тарткандарды дагы албайбыз деген, коңур тартпайсыңбы деп сурап калды. Анан хлоп жокпу? Ооба, хлоп жокпу деп да калышат. Эми жок болсо, квартирага алам деп калышты. Ошол боюнча. Хлобуң жок болсо, квартирага алам, хлоп бар үйгө барбайм деп дагы калышты да. Ошондой маселелер дагы бар. Именно ошол хлопту жок кыла турган ушул биздин Кыргызстандан эле чыккан ушундай Тайфун бар. Бул көбүнчө тала жергесинде тала иштеткендер, поле иштеткендер аябай жакшы колдонот. Бул эмне кылат? Бул хлопторду жок кылганы аябай жакшы жардам берет. Уже эксперимент кылып. Результаттар бар. Результаттар бар, хозяйкалар жакшы билет. Мунун эмнеси жакшы: сууга аралаштырып туруп, именно полдоруңузду жууп турсаңыз болот, деревянный местолорго чачып чачып койсоңуз жастарга, анан постоянно ушуну колдонуп турсаңыздар, ошол хлоп дагы келбейт, тараканыңар дагы жок болуп кетет. Ооба, бул көбүнчө эски домдордо болот. Мына Москвада жашагандар билет, билгендер болсо, комментарийге жазып, өз оюңуздарды жазып коюңуздар. Ушул Тайфунду да колдонсоңуздар. Колдонгондор. Колдонгондор да жазып коюңуздар. Анан ошол хлоп бар эски домдорго колдонсоңуздар жакшы деп мен сунуштамакмын. А кийинки ушул мына тиштерин кытыратып. Кечинде жатканда. Кечинде жатканда. Кечинде жатканда өзү негизи тиш кычыраткан, негизи ичинде курту бар болсо, либо нервный системадан болуп эсептелет. Например, бизде Бендекс деген капсулалар бар. Бул Бендекс капсуласы именно 30-40 түрдөгү курттарды түшүргөнү жакшы жардам берет, организмди тазалайт. Өзү негизи адам баласы жылына эки жолу тазаланып туруш керек. Биз эми бактериялар менен колубузду кээде жуубай, фруктыларды деле кээде жуубай жеп алабыз, либо билбей жеп алган. Билбей жеп аласың да, ошондон улам эле, бактериялардан улам эле курт пайда болушу. Курт пайда болот. Анан Кристальхинди деген капсулабыз бар. Ушул дагы аябай организмди очищение кылат, курт, ар кандай курттардан тазалайт, лямблия, аскарида, ушул сыяктуу адамга зыяндуу курттардан тазалайт. Нервный системаларга бизде. Баасын айта кетсеңиз. Бир пачкасы 500 рубльдан, бир курсу төрт пачка болот. Күнүнө эки маал ичет. Бул дарыларды ичкенде сөзсүз түрдө диетасын кармап, өзүнүн талаптары менен ичиш керек. Кенен түшүндүрүп бересиз алган. Ооба, алып атканда кененирээк түшүндүрүп берем: кантип ичет, эмне кылат, канча күн ичет, тамактан кийинби, мындай алдынбы, баарын түшүндүрүп берем алып атканда. Анан, урматтуу мекендештер, азыр Москва шаарында көбүнчө ушул көпчүлүктүн арасында жашайбыз, көпчүлүк жерде жүрөбүз. Жумаларга дагы барабыз көпчүлүктөрдүн арасында. Анан ушу буту жыттангандар боюнча кандай дарыларды сунуштайт? Бул өтө көйгөйлүү маселе, тоже неудобно болот, конечно, адамга. Буттун. 100% прям буттун жагымсыз жыттарын, тердегенди, шыбоо, ушул сыяктуу грибок сыяктуу инфекциялардын баардыгын жок кылуучу, прям конкретно жардам берүүчү бизде ушундай карышкырдын майынан жасалган средстволорубуз бар. Бул именно буттагы инфекциялардын баарын тазалап и буттун жагымсыз жыттарын кетирип, тердегенди токтотот. Еще порошогу бар. Буну сөзсүз түрдө комплект колдонсоңор, ошондо гана результат болот. Ушундай шариктер бар, буну обувуңузда салып коесуз. Кечинде жатканда ным болуп, обувьта ным болуп калат го, нымдашып калганда, кечинде жатаарда обувуңузга салып койсоңуз, освежать этип, ошо обувьтагы инфекцияларыңызды тазалап чыгарып берет. Анан порошогун буну ванна кылып турасыз. Именно ошол бутуңуздагы инфекциялардын баардыгы жок болуп кетиш үчүн дагы ванночка кылып турасыз. Ал эми спрейин болсо бутуңузга чачып турсаңыз болот. Точно жардам бере турган кылып айтып калың дейт да, айтың бериң дейт. Ошондо могул комплект иштете турган болсоңор, сөзсүз түрдө жардам берет, потому что мунун дагы өзүнүн жолдору бар экен. Өзүнүн жолдору, ыкмалары. Кенен маалымат алып туруп, анан колдонсоңуздар, сөзсүз пайдасын берет экен. Анан ушу колтугу сасыгандар боюнча? Колтугу жыттангандар, тердегендер боюнча. Тердегенде. Бизде корейский, Корея мамлекетинен чыккан ушундай дезодоранттарыбыз бар. 3 күнү прям сразу токтотот, тердегенди дагы токтотот и жытты дагы прям купкуру кылып коет. Көбүнчө ошо тердеген айымдар, мырзалар үчүн аябай жакшы жардам берет. Анын баасын айтпадыңызбы? Корейский 800 рубльдан. Бут жыттагандан баасын айтпадыңызбы, баасын? Баалары 500 рубльдан, спрейлери 500 рубль, могу порошоктору тоже 500 рубль и ботинкага салып кое турганы дагы 500 рубльдан. Урматтуу мекендештер, кийинки берүүлөрдө дагы ошол көптөгөн ооруларга натуральный сертификаттары бар дарыларды ар бирин айтып, бааларын айтканга аракет кылабыз. Андыктан каналга катталып, лайк басып, группалардан бөлүшкөндү унутпаңыздар. Кийинки берүүлөрүбүздө аялдарга тиешелүү маселелерди. Комментарийга өзүңөрдүн суроолоруңарды, эмне, кандай оорулар, кандай көйгөйлөр силерди беспокоить этип или айта албай жатсаңыздар, личкаларга жазсаңыз болот. Телефон номерлерди калтырып койдук. Ошол өзүңөрдүн оюң, пикирлериңерди комментарийга жазып коюңуздар. Анан уялбай, эркектер үчүн эркектердин номерин коюп койдук, аялдар үчүн аялдардын номерин коюп койдук. Уялбай, тартынбай жаза бересиздер. Мырзалар дагы, айымдар дагы сиздерге маалымат так, дана бергенге аракет кылышат жана жакшы түшүндүрүп бермекчи. Кийинки берүүлөрдө ошол үй бүлөлүк маселелерге токтолобуз, андыктан комментарийге жазыңыздар. Анан бул кыздын комментарийге жазып атат, медициналык билими барбы, жокпу деп. Албетте, билими бар экен. Анан бул дарылардын баардыгы сертификаттары бар экен, баардыгы натуральный. Кийинки маалыматтарга көрүшкөнчө аман туруңуздар. Урматтуу мекендештер, метро Дубровканын экинчи выходунан чыгасыздар. Экинчи выходунан чыкканда эле бул жерде «Центр электроника» деп жазылып турат, мына көрүп атасыздарбы? Ушунун экинчи кабатына чыксаңыздар эле, чыгып 50 метр басканда ошол магазинди көрөсүздөр. Лестницадан көтөрүлөсүздөр, көтөрүлүп ушундай басасыздар. Ушундай басканыңыздарда бул жерде авиакасса турат. Авиакассадан кийинки эле эшик, ушул эшик болуп, ушул магазин.